Баткен шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнө өрт чыккандыгы тууралуу билдирүү түшүп, ошол замат өрт өчүрүү кызматы жерине чыкты. Ыкчам аракеттердин натыйжасында адам өмүрүнө жана үйгө зыян келген жок. Не болду эле биринчи? Куш учакка кунулат, кам өчөйүн деп калган экен. Карасам өлөр жежим келди, тамбашына бирдемке күйүп атат. 40 лет Победа көчөсүнүн 81-чи турак үйүнүн моорунан өрт чыкты деген кабар келип, өзү курам жерине жетип, өрттү өчүрүү алдын алуу иштери жүргүзүлдү. Ошондой эле жашап аткан тургунга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Өрттүн келип чыккан себеби ошол моорунда моор тосулуп тазаланбагандыктан болду. Бүгүнкүндө ошол учурдан пайдаланып эскертип кетиш керек жашоочуларга, шаардын жашоочуларына. Моорлор тазалап, электр линияларын карап, өрт менен этият мамиле жасоосун эскертебиз. Ушул күндөрү облустук өзгөчө кырдаалдар кызматы жеке турак үйлөрдү кыдырып, өрт кырсыгынын алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин күчөткөн. Анткени кыш башталганы мештерге от жагылып, айрымдар электр тогу менен үйүн жылыткандыктан коопсуздук чаралары көбүнесе сакталбай келет. Мындайда тургундар өз билемдик менен мамиле кылып, үйлөрүн жылытууда ар кандай ыкмага барышат. Бул учурда өрт чыгуу кооптуулугу да күчөйт. Мына зымдар трамвай кылыш керек. Кыскача мындай уланбайт. Топ. Печкени сайганда ушуга зор келет. Азыр өздүк курам тарабынан турак жай секторлорунда мына күндүн сууктап кеткендигине байланыш үчүн мештерди жана айланасындагы электр плиталарды үйүн ичиндеги жылытууда түшүндүрүү иштери байма-бай жүргүзүп келүүдө. Анан биз азыр баягы өз ара адистин эмеси жок эле, жардамы жок эле электр энергия менен монтаж иштерин жүргүзүп алат дагы, туура эмес жүргүзгөндүктөн ошол үйгө электр зымдарына күч келгендиктен өрт кырсыктары келип чыгууда. МЧС келип ошо өрт коопсуздугу боюнча түшүндүрмө берип кетти, ток, электр токтору боюнча. Токторду карады, кайсыл жерлер жакшы, автоматтарды карады токтордун. Ушулар кемчиликтерин айтып, ушулар турулагыла деп өрттүн алдын алыш үчүн. Облус аймагында былтыр 648 өрт кырсыгы катталган, ал эми келтирилген зыян 2 миллиард сомдон ашкан. Өрт чыгууга негизги себеп катары электр жылыткычтарын жана мешти туура эмес орнотуу болуп жатканын өрт өчүрүү кызматы билдирет. Бүгүнкү күнгө чейин 15 өрт кырсыгы катталды. Анан негизинен өрт кырсыктары турак үйлөрдө болууда. Бул турак үйлөрдө мына кышкы мезгилинден от жагуучу мештерден келип чыгып атат. Электр энергиясын туура эмес пайдалангандан, тамеки чегүүдөгү этиятсыздыктан, балдардын от менен ойноосунан келип чыгууда себептери, негизги себептери. Жаңы жыл алды Кадам жай районунун алга айылындагы үйдөн электр тогунун чыңалуусунан өрт чыгып, бир үй бүлөдөн 6 адам түтүнгө уланып каза болгон. Ошол эле күнү Баткен мамлекеттик университетинде да өрт кырсыгы катталган. Сабир Абдисаматова, Жыргал Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.